Dərdansın Farhat Razımınç. Rahmat Ümirlan Səbbekoviç. Salamaslar, hörmətli kesitdəşlər. Mən mümkünçülükdən faydalanıb bugün dünyədə olatqan el aralıq yanılıqlara toxtulub keçsəm. Mana sentyabr ayından başlayıb şu KMŞ mamlekətlərinin arasına girgən Azərbaycan mamlekəti menen bizim bordoş. Ошондой эле бизге достук мамлекет болгон Армения мамлекетинин ортосундагы түшүнбөшүктөр, анын кесепетинен көптөгөн жарандар кайтыш болуп кетти. Армиянын аскерлери кайтыш болуп кетти. Мен ошолордун баардыгына көңүл айтамын. Бирок эң негизги ыраазычылык ушул келишпештикти, согушту токтотуп берген Türkiye mamlekətinin prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Mirza menen Rusya Federasiyasının prezidenti Putin Mirza'ga terең ыраазычылык билгизип кете элем. Анткени ушул лидерлердин ушул согушка көзөмөл алып, өздөрү карап ушул согуштун токтотушуна чоң салым кошкон ошо эки лидерге терең ыраазычылык билгизет элем. Ошондуктан Azerbaycan mamlekettinin tarihi yerine de kayıtıp gelişine men kutuptap ketetelim. Kendi bu tarihte şu Tolu Karabağ Azerbaycan mamlekettinin ekenliğe aytılıp gelgen şu gün geçeğinde kança degen deklaratsiyaga koldor koyulup gelgen birok bir çeçimge gelişken emes. Buna akırkı noyabrda gelgen koyulgan çeçimderge deklaratsiya согушту токтотуп кимдин кайсы жердин ээси экенин так көрсөтүп койду. Ошондуктан тарыхый жерине кайтып келиши менен Азербайжан мамлекетин мен куттуктап кетет элем. Ошондой эле ушул Азербайжан мамлекетине түрк тилдүү мамлекеттердин дайыма кандайдыр бир башына көйгөй маселе түшкөндө, ошондой эле ислам мамлекеттеринин башына бир мамлекеттердин бир башына көйгөй маселелер жаралганда Türkiye мамлекетинин президенти Recep Tayyip Erdoğan Mirza дайыма өзүнүн калыс, туура сөзүн айтып келгенин баардыгыбыз биз билебиз. Ошондуктан ушул келишпештикте, ушул конфликтте да Türkiye мамлекетинин президенти түрк тилдүү мамлекеттерин дайыма ушу коргоп, өзүнүн ачык сөзүн айтып келген Recep Tayyip Erdoğan Mirza'ga мен терең ыраазычылык билгизет элем. Анткени бул келишимде ушул согуштун токтотулушуна өзүнүн чоң салымын кошту. Ошондуктан жалпы түрк тилдүү мамлекеттерин рахмат. Сөз